Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Курдуз Жолдобаева. Бүгүн маегибиз оюндан чыккан от Ошто өткөн көк бөрү чыр чатак менен аяктады деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу журналист жана саясат талдоочу Турат Акин. Турат агай, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламат, рахмат, чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгы кечээ Ош шаарында белгиленди. Майрамдык иш-чаралар өтүп, президенттин кубогу үчүн көк бөрү мелдеши чыр чатак менен аяктады. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, 100 чукул адам жабыркады, бир милиция кызматкери сабалып, ооруканага жеткирилди, дагы бир оюнчу аттан кулап, мээси чайкалды деген диагноз менен ооруканада. Бүгүн 25 киши милицияга жеткирилип, тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Азыр ошо кыска үзүндүнү көрсөк, андан кийин суроом болсун. Турат Мырза, бул чечүүчү беттешүүдө Талас облусунун ынтымак командасы ошо Ош облусунун достук командасын 2-1 эсебинде жеңип, анан күйөрмандардын нааразычылыгы жаралып, калыстын чечимине нааразы болушуп, анан чыр чатак чыкты. Кыргызстандын тарыхында негизи көп эле улуттук оюн көк бөрү өткөрүлөт, бирок мындай массалык түрдөгү чоң чыр чатак биринчи жолу чыгып жатат да. Бирок уюштуруучулардын дарегине дагы көп сын пикир айтылып жатат да, жакшы уюштурулган эмес, жакшы деңгээлде деп. Бирок кептин баягы түпкүрү бул баягы уюштурууда эмес да. Жооп берсем болобу? Болот уга. Негизи буга эч мындай таң калып деле керек жок, анткени спорт өзү негизи баягы кумардык оюндардын катарына кирет, азартная игра катары. Ошондуктан бул мындай тополоңдор боло берет. Мисалы ошол эле өнүккөн Европа демократия мамлекеттеринде футболдун фанаттары көп жолу ар кандай түрдүү башаламандык уюштура берет. Көп жерде мындай чыр чатак болот, стадиондорду өрттөп салат, ошондой эле баягы сүйүнгөнүнөн же ыза тартып уттуруп койгондор чыгып алып көчөдө машинелерди өрттөп элдерди сабап, ошол эле Москвада мисалы акыркы бир оюндарда кара түстүлөрдүн баарын сабап, ошонун арасында да бир кыргыз жигитибиз курман болуп калган. Ошондуктан мен үчүн бул өтө деле таң калыштуу эмес, бул жанагы фанаттардын эле кызыкчылыгы десем болот да. Баягы өз ара тил табышпай же бири бири менен пикир келишпестик болгондон кийин ушундай башаламан болуп калат да. Ушул окуядан кийин эки команданын оюнчулары дагы видео кайрылуу жолдоду биргеликте. Элди баягы ынтымакка чакырышты да, азыр ошо кыска бир үзүндүнү көрсөк. Оюнду баарыңыздар көрүп атасыздар. Сал түшүнбөстүктөн болуп кетти. Ал эми күйөрмандардын айынан анча мынча улай бирсам мына ынтымак менен достуктун балдары ар дайым бирге баары. Оюн ичинде биткенбир узак калган балдардын баары дос катары бар. Ар дайым бир. Ne deyiz emi? Ekel ıntımağız beken de versin, ekel bölüm böyle. Kişe düşün böyle. Mekette şu cevapı dostum görmenden de atınan geçirim sırayız. Hem kökbörü şu dostu ıntımağız sarazön, şu komandalar ben kızık. Şun tip ıntımağız ürkünde bösü çürü öreli. Кырдаалды дароо көзөмөлгө алган УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев түнкү 12:00'де видео кайрылуу жолдоду. Азыр ошо кыска үзүндүнү көрсөк, ар дайым суроом болсун. Ал эми ошол жерде жасалган кээ бир провокаторлордун
жасаган иштери боюнча азыр мен мектептин бердин укук коргоо органдары, коопсуздук органдары азыр ошол жердеги бардык видеолорду, ошол жерде болгон фактыларды топтошуп, кайсыл адамдар ошого келиптер, кимдер ошону баштаган, кана кимдер ошогон себепкер болгондордун баарын аныктап, тактап, мыйзам чегинде ар бирине мыйзам чегинде чара көрүлөт. Жөн эле булар тополоң кылып, анан ошол бойдон калып кетпейт. Бул бир. Экинчиден, урматтуу эл журт, эми кыргыз эли баякыдан ынтымак болуп келгенбиз. Эч качан биз региондорго бөлүнүп, сен Оштуксуң, сен Таластыксың, сен Көлдүксүң деп бөлүнбөстөн баарыбыз бир ынтымакта болгонго биздин ата бабаларыбыз ушундай мурас калтырган. Ал эми ошол ынтымагыбызды бузганга аракет кылгандарды биз жазалайбыз. Кыргыз элибиз өзүбүз жазалашыбыз керек. Анан ошол ынтымакты бузган провокаторлорго алынып, кошулуп кетпегиле. Кошулуп кеткендер кээде чыгып атат. Мен ачык эле айтып коеюн. Мына мага бүт маалыматтар келип атат. Азыр мына түнкү саат 12 болду. Баарыбыз жумуштабыз, иштеп атабыз ошол элдин коопсуздугун, тынчтыгын сактайлы деген максатта. Баардык провокаторлорго Камчы Экташиев чыр чатакты чыгаргандар катуу жазаланарын эскертти. Социалдык тармактарда болсо баягы талаш талкуу жаралып, бирок элди ынтымакка чакыргандар арбын болуп атат да. Анан регионалдык тиреш курчуп кетет деген кооптонуу канчалык негиздүү турат агай? Эч кандай негизи жок, анткени Ошто болгон чемпионатка көп болсо Таластын бир командасы, Сар Өзөндүкү, Нарындыкы, Көлдүкү, ар жети региондун командалары бар деп. Эми аларды коштоп көп болсо дагы бир 2-3 эле машине баргандыр, там массажист, доктор, тренерлердин составтарычы. Анан ал жерге бүт Талас региондун адамдары барып алып, Оштуктар менен кагылышып, согушуп, ошодон бир чоң чыр чыкты дегенин баары туура эмес. Бул жөн эле айттым го, бул спортто ушундай боло берет. Баягы фанатический, баягы көз караштагы бир адилеттик болбой калды деп бири бирине кол көтөрүп жибериши мүмкүн. Анан атайын барып алып бир регион менен бир регион ал жерде согушуп аткан жок, аны эч ким козутуп аткан жок. Баягы бул тиги саясатка айланып кетпесин деген эле бир аракеттер. Ошол эле убакта азыр тиги оюндан кийин ошо чыр чатак тышкы күчтөрдүн провокациясы, бул жада калса бир айрым саясатчылардын аты менен да байланыштырганга аракет кылып жатышат да, бул атайын кылган депчи. Бул да акылга сыйбаган нерсе да. Сиз айткандай эле бул баягы буйурмандардын эле кызуугандыгы калдырган болот беле. Бул негизи баягы социалдык теңсиздик жок да мамлекетте. Байлар бар, кедейлер бар, жакшы жашагандар бар, жаман жашагандар бар. Көп жерде баягы элдин мүдөсү аткарылбайт. Ошол үчүн ошол жанагы стадиондо жүргөндөрдүн көбүрүндө эле ички проблемалар бар. Бирөөнүн суусу жок, бирөөнүн ден соолугу начар, бирөөсүнө акча жетпейт дегендей. Ошондуктан жанагындай жерде баягы жалпы коомдук күйүттүн баары козголуп кетет, бирок анын баары бир идеяга токтолбойт. Ошондуктан жанагындай бир мушташка айланып, тополоңго айланып кетиши мүмкүн. Анан бул жерде үчүнчү күч, бешинчи күчтөрдү издеп кереги жок. Муну атайын барып алып бир атайын бир көк бөрүнүн сценарийин аткартып, ошонун негизинде бир чыр салабыз деген өтө кыйын нерсе да. Ал үчүн баягы кыргыздын кулк мүнөзүн билиш керек, оюндун тажрыйбасын билиш керек, оюнду кандай колдонсо болот, мунун баары көп жерде баягы өтө дыкат келиш керек да. Анан жөндөн жөн эле бир оюнду алып, аны пайдаланып ийип, анан саясатка айландырып ийди дегендин баары туура эмес. Бул жанагы айттым го, негизи адам баласынын мамлекетте болуп аткан көп теңдик, адилеттик жоктугунан, анан ушундай бир кенедей бир тиги судьяныкы туура эмес болуп калды, же туура эмес улак түшүп калды, же туура эмес санап койду деп эле чыр чыгып кете берет. Ал мисалы мировой боксту көрсөңөр, же болбосо ушундай чоң мушташ жана UFC-лерде мындай тополоңдор көп боло берет. Анан бул жерде атайын саясат издеп, саясат кырды чукулаган баары маанисиз болот, анткени эч кандай жыйынтыгы деле чыкпайт. Ал жерде саясий эч кандай урандар, саясий лидерлер, саясий партиялар же бир саясий талаптар коюлган эмес.
Жөн эле эл бири бири менен эле мушташып кетти, урушуп кетти, кагышып кетти да. Эгер де саясий мотивация издеген болсо, анда саясатчылардын ошол жердеги саясий талаптары айтылыш керек болчу. Мисалы, эгер де ола жалпы мамлекеттик нааразычылык көп азыркы маалда, көп буга себептер бар, ошол эле компромат кетиши жана башка саясий окуялар бар. Ошондуктан бул бийлик кооптонгонун баары себеби бар. Ташиевдин жанагындай көз карашы туура, анткени айттым го баягы мамлекетте акыйкаттык жок, көп жерде айкындык жок, ачыктык жок, көп процесстер тымызын өтүп кетип атат. Анан эгер де мисалы дагы бул Садыр Жапаров Кудайым жакшы көргөн киши экен, эгер де ушундай эле ипподромдо Бишкекте болуп кеткенде, албетте бул чоң революцияга айланып, бүгүн бийлик алмаш калышы да мүмкүн болчу. Бирок орто болуп, баягы ордодон алыс болгон үчүн бул баягы тополоңго айланып калды десек болот. Ошо азыр жана Төлөкан ат майданында финалдык беттеште өлкө башчысы Садыр Жапаров ошо жеринде көрдү да. Ошондон кыска тасманы көрсөк, андан кийин анан суроо болсун. Мына тасмадан баягы президенттин чыр башталгандагы реакциясын көрсөк болот. Трибунада генералдык башкы прокурор Курманкул Зулушовду дагы көрө алдык. Ал арада социалдык тармактарда баягы талкуу жаралып, баягы сиз айтып аткандай азыр акыйкатсыздыкка биздин эл чыдабайт, акыры толкуп чыгат дешүүдө да. Анан куугунтуктоолор, ошо сөз эркиндигин чектөө, элдин оюна көңүл бурбоо акыры бийлик үчүн жаман бүтөт деген пикирлер да айтылып жатат да. Анан бул көрүнүш кечээки бул бийликке сабак болушу керек деген ойлор айтылып жатат. Сиз буга кандай карайсыз? Негизинен бул баягы коомдук пикир келишпестиктен көп чыр чыгатышы мүмкүн. Анан муну кооптонуу деп коюш керек. Анан бул жерде мындай түшүнүш керек да, бул президент өзү футбольный мындай оюндарды өткөрүп атат. Мынау ат майдандагы көкбөрүн өткөрүп атат. Мындай процесстер негизи чоң саясий курал катары да эсептелинет. Анткени ошол эле батышта же башка жерде көрмандардын ушундай баягы көп элдин бугун чыгарып туруш керек, утурум. Анан баягы социалдык нааразычылыктагы толуп калган буктарын чыгарыш үчүн ошол эле Европада атайын ушундай фанаттардын клубтарын атайын жаратат, ошолорго тапшырма берет, анан оюн зоокторудо ушундай тополоңду уюштуруп турат. Бул элдин бугун чыгарыш. Ошондуктан айтып атпаймынбы, бул Сардыр Жапаров бактылуу адам экен. Мынабу кечээки Оштоо болгон окуя эгер де Бишкекте болгондо, албетте саясатка айланып кетмек, төңкөрүшкө да барып калышы мүмкүн болчу. Анан бул атайын баягы элдин бугун чыгарып турган оюндар болгондон кийин, албетте ар түрдүү сценарийге өтүп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан баягы бийликти да туура түшүнүш керек. Кооптонуп Ташиевдин жанагындай өтө сезимтал сезгенип аткан баары, албетте бул саясий кырдаалдын мындай өзүнчө бир коопсуздугуна тийиштүү десек болот да. Бирок ошо социалдык тармактарда жана сиз айтып атпайсызбы оюн зоокторду уюштуруп элдин бугун чыгарып деп. Бирок ошону сынга алганда пикирлер болуп атат да, бийликти баягы оюн зоок тойлор менен алек боло бербей, билимге, маданиятка көбүрөөк басым жасоосуна чакырыктарды келтирип жатышат. Бул деген маданияттуулуктун жоктугунан келип чыкты деп атат да. Сиз бул ойго кошуласызбы? Элде Жок, маданият бул спорт жок. чөйрөсүндө. Жок, бул мындай жалпы маданиятты анан баарын салыштырган болбойт. Негизи айттым го, спорт деген бул азарт оюндардын арасына кошулат. Ошондуктан бул күйөрмандык, жанагындай болельщики деп коет, фанаттар деп коет, бул өзүнчө бир катмар болот. Анан булардыкы деген мезгил менен эле ушундай оюнга байланыштуу болот. А муну бир тенденция катары же бир ар дайым бир саясий же социалдык нукта жүргөн бир эме тенденция катары көрбөш керек.
Bayağı Spartak Dinamo'nun birbirinden çalışkan da ile mezgil menen ошондой бир чоң турнирлер келип калганда фанаттар ушундайга барышы мүмкүн. Бул жагынан бул президенттик администрациянын күнөөсүн айтсак болот. Балким өтө чоң бир сыйлык болуп койгон. Ошол сыйлыкка жетиш үчүн баягы күйөрмандар анан катышкан улакчылар өтө кызыктар болуп баягы мыйзам баягы спорт эрежесин бузуп ийиши да мүмкүн да. Анткени эгерде сыйлык баалар өтө бийик болсо кээде ушундай окуялар болуп кетиши мүмкүн. Бирок бул спорт чөйрөсүндө болгон соң бул эми бир саясий окуя болгон жок да ал жерде. Же Кемпирабадда талашып, же Баткендин чек арасын талашып, же башка окуя. Бул жөн эле оюн талаш болгон. Оюн талашта балким жана мен айткандай тиги байгеси өтө кымбат болуп ошодон чыр чыкты балким. Бирок бул эми президент уюштуруп бергенден кийин эч кандай ал тарапта күнөө жок. Жол болсо бир бешинчи күч же үчүнчү күчтү издеген деле мааниси жок бул жерде. Бул айттым го жанагы азарт оюндарына кирген соң фанаттардын күнүтү күтөп бири биринен байгени талашып же болбосо улакты талашып чыр чыгып кетиши мүмкүн. Ошо маданияттуулуктун төмөндөнүн келип чыккан көрүнүш деп айталык десек, ошо сиз айткандай эле ошо өнүккөн өлкөлөрдө деле жана ири футбол мелдештеринен кийин чыр чатактар болуп турат. Ошо 2022 жылы Парижде болгон футбол сүйүүчүлөрү массалык баш алмандыктарды уюштуруп, аларды полиция кызматкерлери коолаган. Азыр видеонун кичине үзүндүсүн көрсөк, андан кийин анан суроом болот. Бул Кундуз. кайсы футбол? Кундуз. Бул жерде сиз жакшы түшүнүшүңүз керек. Эмне үчүн бүт дүйнө жүзүндө футбол эң массалык оюн болуп калган? Анткени бул оюндун үстүндө чоң акчалар ойнолот. Бул футбол аркылуу чоң чоң акчаларды жууп тазалап турат. А бул чоң иш. Бул жөнүндө жакшынакай эме изилдөөлөр бар. Бир жагынан, экинчи жагынан бул жанагындай элдин жаштардын көбүнесе бугун чыгарганга атайын массалык оюн деп эсептелет да. Ошондуктан бул жерде ким өткөрдү, бул өзүнүн максатын койгон. Мисалы, элдин бугун чыгарайын же элди аябай бир эс алдырайын, чоң байгени коеюн депчи. Ошондуктан бул президенттин администрациясы улуттук оюнду колдоп, баягы маданиятты көтөрөбүз деп, байыркы биздин оюндарды чоң даражага жеткизебиз деген эле оюн болгон. Булар атайын ошо бизди бирөө жок кылып ийет, же болбосо бизге каршы көкбөрүнү колдонуп ийет деп эч ким айта албайт. Анткени уюштуруучусунун баары президенттик штаб өзү болгон. Өзүнүн идеологический сектору, спортивный сектору, культурный секторлору жетектеп, оштун администрациясы катышып, ал жерге жана милицияларды жиберип атайын эле бул өздөрү анан булардын эле ишин бирөө башкача кылып ийейин деген ойдо болгон эмес. Анткени ал жерде мындай ири эмесе акысы жок болгон, каалаган эл келген, баары ушундай чоң оюнга бул 3 күндөн бери болуп аткан оюн болчу да. Ошондуктан финалына көп киши келип алган да. Анан баягы футбол болгондо болсо анда айтсак болмок атайын жасап ушул тиги бир уюштуру деп. Эми бул биринчи жолу Кыргызстанда болуп аткан чыр чатак. Мынабу бул көкбөрүнүн аябай эмеси туу чокусуна жетип элге жагып фанаттар ушунча кызыл кандуу болуп кеткендин баары бул көкбөрүнүн өнүгүүсүнө чоң таасир берет деп бериптир. Анан ушул өнүгүү болуптур. Көк бөрү аябай бир зор оюнга айлантыр десек болот да.
Ошо мен бая берейин деген суроом баягы азыр көрбөдүк бу чыр чатак бар иште. Ошо кайсы футбол командасынын баягы көрөрмандары чыр чатак чыгарып массалык баш аламандыктарды уюштурса, ошол футбол клубу, ошол команда баягы оюндардан канча убакытка бир четтетилет да. Анан бизде да азыр мындай пикирлер айтылып жатат. Көк бөрүдө дагы ушундай чаралар көрүлүш керек деп, каралыш керек деп. Ошол команданын көрөрмандары чыр чатак чыгарса кайсы команданы, ошол команда бир нече убакытка чейин баягы оюндан четтетилсин деген. Сиз буга кандай карайсыз? Ушундай чараларды киргизишибиз керекпи? Киргизе берсе боло берет, анткени мыйзам кагаз деген баарына чыдайт да, жаза берсе боло берет. Бирок биз түшүнүшүбүз керек да, бул күйөрмандардын ошончо эле күчтүү фанаттык клубтары барбы, ошончо эле бул көк бөрүнүн командалары таасирдүүбү, анан өзүнүн фанаттарына тынч отур десе тынч отуруп калабы? Жок. Бул жалпы маданиятка байланыштуу болот. Бул биринчиден. Экинчиден, биздин ушул көк бөрү командалардын таасири ушунча күчтүү, миллиондогон фанаттары бар, баары отур десе отуруп, жат десе жатып, тур десе туруп калбайт дегендей. Анан бул жерде мындай да. Тополоңду ар тарап баштай бериши мүмкүн да. Бирөө уттурган үчүн күйүтүнөн баштай бериши мүмкүн. Болбосо тиги жеңип алгандар кубанычынан баштап жибериши мүмкүн. Ар түрдүү боло берет да. Ошондуктан азыр эми кагаз чыдайт, эми жазабыз, ушундай мыйзам киргизебиз десе мүмкүн. Анан эгер ошол таасир бере турган болсо, чын эле фанаттар окуй биздин команда кетип калат экен тынч отур десе, мейли, эми бул баягы маданияттын бир тарбиялоо, ооздуктоо жагы деп айтсак болот. Анан дагы мындай пикирлер айтылып жатат да, ошо көк бөрү командаларын эмнеге облуска бөлгөн? Мисалы үчүн ошол эле ынтымак Талас облусунан, там Достук командасы Ош облусунан дебейле, жана ошо футболдогудай эле балким ошо көк бөрү клубтары болуш керекпи деген ойлорду айтылып жатат да, ошондо балким ушундай жанагы регионалдык тирешүү болбойбу дегенчи. Жок, эчтеке деле болбойт мындан. Региондорго бөлүнүп аймактык командаларды курамын түзгөнү. Мисалы ошол эле олимпийский системада сборная Кыргызстан, сборная Россия, сборная Америка деп ойной берет го. Ошондой эле түрдө булар өзүлөрү эле область аймактардан курама командалар жыйып, эң күчтүү улакчыларын өзүнүн баягы жерин даназасын чыгарып, командасын өзүнчө атап дегендей белгилеп, ошондой эле анан баягы эми бул жалпы маданиятка байланыштуу да. Анан эми буларды Талас командасы дебесе же башка деп койсо эле, булар чыр чатактан алыс болуп калмак беле. Кызыл кан булуп деген бул ага байланыштуу болбойт. Андай тентек балдар ар бир региондордо бар, ар кайсы жерде мушташ эле жүрө бергендер деле бар. Ал эми региондон келип алып Бишкекте бирөөнү тонап кетсе, бул атайын келип тоногон жок да. Бул өзү эле баягы криминалга жакын болгондон кийин ал Бишкекке келип акча көп жерде тоноп деле жүрө берет кишини. Андан эч кандай бир кынтык издеп деле кереги жок. Анан бул регионалдык баягы аймактык административный бөлүмдөр бар да биздечи, областтар. Талас областы, Сколь областы, Чуй областы. Албетте ушунун тегерегинде администрациялар жетектеп, ошол жергиликтүү бизнесмендер жардам берип, же болбосо ушундай бир регионалдык оюндарда курама команда түзүп койгондо анан жаман жок эч кандай. Бул өзүбүздүн эле баягы мамлекеттин өзүнүн ичинде көп адилеттик жок, теңдик жок болгондуктан элдин нааразычылыгы ар түрдүү нерсеге ар түрдүү реакция берип мындай тополоң чыгып кетиши ыктымал деген эле сөз. Ошон үчүн айтып атпаймынбы, эгерде Бишкекте болгондо чоң саясат айланып кетиши ыктымал болчу. Анткени мынча адам жыйналган жерде кыргыздар баягы саясий талаптарды албетте жаратып жибермек. Бирок Ош региону ордо болбогон соң, баягы Бишкектен алыс болгон соң, ал жерде ушундай тынч жолу менен оюн тополоң менен бүтүп калды десек болот. Анан дагы мындай пикирлер айтылып жатат да, ошо соц тармактарда, коомчулукта. Негизи сиз айтып аткан жана бийлик маал менен ушундай бир оюндарды уюштуруп элдин бугун чыгарганга аракет кылып атат деп атпайсызбы? Анан бул жөн эле ошо мына футбол Барселона легендалары келип 2 күн мурун мына футбол белдеши да болду. Мына мынтип кечээ көк бөрү мелдеши болду. Анан бул жөн эле элди алаксытуу, элдин көгүлүн ошо башка жака буруу максатында болуп жатат. Баягы чыныгы көйгөйлөрдөн деген пикирлер айтылат да, бийликтин бул ошондой аракети болуп жатат депчи.
мындай чыга келгенде бийликтин кылган иши көрүнүктүү кылган иши жок, ошондуктан бул оюн зоок менен элди алдап атат, алаксыз деген пикирлер айтылып атат да. Сиз буга кандай карайсыз? Кошуласызбы? Эми мындай да, бул 31 августка арналган оюндар болуп калды да. Ошондуктан өзүнүн элине майрам уюштурган мүмкүн. А бирок коррупционный составляющий байбы, мунун ичинде канча акча чайкалды, канча акча каражат кетти, канчасы жетти, канчасы ортодон кесилип кетти, канча жанагындай коррупционный схемалар менен барселоналар келип, алардын ичкен учуп келгенин, жаткан баарын ким төлөдү, кайсы мамлекет каржылады, канча бюджеттен акча каралган, бюджетте мындай чыгымдар мурда былтыр бекитилгенби же бекитилген эмеспи, же мунун баарын бир купуя белгисиз спонсорлор жасап атабы, же бул жеке өзүнүн эле Ташиевдин баласынын мындай бир демөөрчүлүгүбү, ошонун бир спонсордук иштериби, аны эч ким билбейт да азырчы. А ошондой нерселердин баары ачык болуш керек. Анан жөн эле баягы эл жыргаса болду деп эле кайсы булактан акчанын баары кетип атканын, кандай түрдө болгонун баары туура эмес. Бирок оюн өткөрүп элге бир майрамдык маанай тартуулаш, бул албетте туура. Анан жана мен айткандай ичинде канча коррупциялык схемалар иштеп кетти, анан бул биздин мамлекеттик казынага зыян алып келеби же пайда алып келеби, муну дагы туура элге түшүндүрүп баягы айтып турса жакшы болмок. Анан баягы сюрприз катары эле белгисиз адамдар келип белгисиз оюндарды өткөрүп белгисиз каражаттар сарптала берсе, албетте элдер бүдөмүк болуп түшүнбөскө түшүп баягы анткени бюджетте каралган эмес. Былтыр мисалы бюджетте мындай сөздөр болгон эмес. Мындай бир чоң залкар командалар келет, алардын атайын стадиондорду ачабыз, алар үчүн бир чоң иштерди жүргүзөбүз деп. Анан бул бир 3 ай 4 ай мурун Садыр Жапаров кезиккен жана ФИФАнын төрагасы менен. Ортондо кандай сөздөр болгон, анан ким каржылап атат? Бул баягы биздин турмуш азыр тартыш болуп атпайбы? Көп жерде баалар өсүп атат, тарифтер өсүп атат, кымбатчылык болуп атат. Ошон үчүн элдер албетте жанагындай суроолорду койгонго укуктуу. Кайсы арыбызга ойнойбуз, кайсы арыбызга мынча майрам өткөрүп атабыз деп. Бирок расмий түрүндө жанагындай информация чыккан жок. Кайдан келген каражаттын негизинде ушундай оюн зоок болуп аткан? Ошондон анан жанагындай суроолор туула берет да. Анда бир дагы бир ушуга отурлай суроо берип кетсем, саясат талдоочу катары сизге турат агай. Ушу азык түлүккө көтөрүлгөн баалар, мына тарифтердин көтөрүлүшү, ошол эле жанагы көп суроолордо, маселелердин жабык болушу келип бир социалдык чыңалууну жарылууга алып келбейби? Албетте алып келиши мүмкүн, анткени мындай да, баягы адам баласы бул негизи капитализм дүйнөсүндө жашайбыз да. Капитализмде негизи теңдик болбойт эч качан. Бай катмарлар болот, кедей катмарлар болот, анан жакырлар болот, анан орточолор болот. Ошондуктан эгерде ошол баланстар туура кармалбаса, анан бир тараптар байый берсе, бийликке жакындар, анан калгандардын баары жакыр болуп кете берсе, албетте мамлекеттин стабилдүүлүгүнө чоң доо кетет. Ар түрдүү баягы нааразычылык акциялары пайда болот. Мисалы, билесиз өзүңүз жакшы кундуз, бунт пустых кастрюль деп коет да. Баягы тамак ашка жетпей калгандар, жакыр эмелер, үй бүлөлөр чыгышы мүмкүн. Ошол эле мисалы, баягы биз эгемендик деп атпайбызбы, день независимости. Бирок биздин день эгемендик, независимость эмнеден? Бекер баягы дарыгерликтен эгемен болдукпу? Бекер билим агартуудан эгемен болдукпу? Бизде азыр мисалы билесиз, ошол эле здравоохранениеде, ден соолукта акчасыз адам каралбай калган, мектеп эл агартуу системага акчасыз садикке да албай калган. Анан ошону бул эгемендик дегендин албетте бир чоң жетишкендиктери көрсөтүлүп, эл ошого ыраазы болуп туруш керек. Анан эгерде ошондой категория жок болсо, ошол эгемендикти көрсөтө алган, дана зайлай алган, анда албетте.
Ошондо түшүнүксүз болуп калат. Эгемендикти биз майрамдайбыз, бирок эмнебизди эгемен экенин түшүнбөй кала беребиз. Ошол эле учурда бизди чек араны бекитип казактар отура берет, кол салып тажиктер отура берет, өзүбүздүн кен байлык менен жана суу байлыктан айрылып кала беребиз. Ошондо албетте баягы ойчул адамдар, мындай туура ой жүгүрткөн анализи бар кишилер сурайт да, эмнеден эгемен болуп келет? Эгерде кыргыз мамлекети жери жылдан жылга кертиле берсе, кыскара берсе, ошол эле маалда биздин өсө берсе, бакмарлай берсе, ушундай суроолор пайда болот. Ал түшүнүктүү эле нерсе. Сиздин сурооңуз абдан мындай түшүнүктүү, туура деп эсептейм. Анткени эгемендиктин символдору бекем болуш керек, көрүнүктүү болуш керек. Анан элдин көзүнө көрүнбөсө, жөн эле баягы оюн зоок менен бүтүрүп койгон албетте боло берет. Албетте. Анткени бул улуттук оюндар же болбосо чоң майрамдык шаан шөкөт керек да. Бирок баягы эгемендиктин өзөгүн белгилеген көрүнүктүү бизде бир чоң категориялар болуш керек. Же бизге киши кол салбаш керек, же биздин территория чоңоюш керек, же биздин экономиканы жанагындай көрсөтмөлөрүбүз бийик болуш керек, көчөлөрүбүз жарык болуш керек, кыргыз эли кенен кесир четке чыгып турист болуп келгенге мүмкүнчүлүктөр пайда болуш керек. Андай болуп эле бакш элибиз тентип трудо мигрант болуп кетип атпайбы? Азыр негизи мына кечээ эле статистикада чыкты, быйыл Россияга кеткендердин былтыркыдан 45% көбүрөөк кетип аттыр да жумуштарына. Анткени бул өз мамлекетинде баягы жумуш көп биздин мамлекетте. Анткени мамлекет талкаланган биздики, Кыргызстанчы мындай өнүгүү жолуна өтө элек жакшы. Жумуш көп, бирок төлөм акысы жумуштукуна кээде туура келбейт. Анан кыргыз эли баягы чоң акчаны эңсеп көбү кыргыздын баягы айлыгына ыраазы болбогондор көп. Көйдө атайын жумушка чакырып келсең, ошол сен берген акчага да ыраазы болбойт, же жарытып иштебей коет. Ошондуктан баягы дүйнөлүк глобальный трудовой миграция көп болуп калды да. Ошондуктан баары эле чет өлкөгө барып байып кетем деп эле кетип аткандар да көп болуп атат. Бирок баягы бизде эмнеси туура эмес болуп турганы, бул баягы бийликке жакын тараптардын баары байып өнүгүп өсүп атат десек болот. Бийиктен канча алыс болгондордун баары кедей бечаралыкка өтүп баратат десек болот. Анткени бизде өгүнү бир ай мурун статистика боюнча бедный кедей үй бүлө деп 1,300,000 адам саналыптыр да. Ошондуктан бул бизде 1,000,000 тентип кеткен болсо, 1,300,000 кедей акыбалга, кедейликке келип калса, албетте нааразычылык пайда болот. Андан эч таң калып деле кереги жок. Сиз туура эле сурап атасыз. Кичине бул байланыш жакшы болот. Ошондуктан анан жанагындай оюн зоок деле себеп болуп чоң саясий эмеге көйгөй проблемага айланып кетиши мүмкүн да. Анткени нааразы болгон адам баягы ширенкенин күкүртүндөй болот да. Мындай ар нерседен чыгып кетиши мүмкүн да чатак. Ошол кийин саясатка айланып кетиши мүмкүн. Ошол эле учурда мисалы баягы 2010-жылы бир эки үч өзбек бала менен кыргыз балдар согушуп кетип, аягы эмне менен бүттү эле? Чоң кыргынга чыгып калганбыз. Ошондуктан бул социалдык баягы мындай напряжение любой нерседен чыгып кетиши мүмкүн да. Ушундай эле оюндан деле чыгып кетет, же болбосо бир чоң автокырсыктан чыгып кетет. Мисалы азыр туура эмес органдар туура эмес карап коет, прокурорлор туура эмес чечип коет, соттор туура эмес соттоп коет. Ошол жерден да чоң чатактар чыгып кетиши мүмкүн да. Анткени бул социально напряженный мамлекет болуп калганда ушундай боло берет. Кичине байланыш жакшы болбой атат окшойт. Сиз тасма кичине катып калып атат. Анда бүгүнкү эфирди кичине жыйынтыктайлы. Анан Турат агай, сизге чоң рахмат келип маңыздуу жана маанилүү маек бергениңизге. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, ошо бүгүн
Бүгүнкү темабыз оюндан чыккан от, Ошто өткөн көп бөрүү чыр чатак менен аяктады деген теманын алкагында болду. Биздин эфирибиздин коногу журналист, саясат талдоочу Турат Акимов болду. Турат агай, чоң рахмат. Саламатта туруңуз. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскерте кетсек, биз актуалдуу күндүн темалары менен эфирге чыгып сиздер менен баарлаша бермекчибиз. Бизден алыстабаңыздар. Саламатта туруңуздар.